Кайрымдуулук акциясы болуп өттү. Көргөзмө ачылды. Спорттук мелдеш башталды. Жаңылыктар күн сайын болуп турат. Аларды чагылдыруу жалпыга маалымдоо каражаттарынын милдети. Аларга басма сөз жана интернет басылмалары, теле жана радио каналдар, кино жана видео студиялар, аудиовизуалдык жазуулар жана мамлекеттик органдардын, маалымат агенттиктеринин, башка уюмдардын жана жеке адамдардын программалары кирет. Жалпыга маалымдоо каражаттарынын милдети маалыматты бардык техникалык каражаттар аркылуу коомчулукка таратуу. Алар маалыматты эркин тарата алышат. Өлкөбүздө жалпыга маалымдоо каражаттарынын маалымат жайылтуу укугу конституциябыз тарабынан кепилденет. Ар бир жаран маалымат алуу, аны жайылтуу жана ой-пикирлерин эркин билдирүү укугуна ээ. Ал эми цензурага жол берилбейт. Бул өзүн эркин деп эсептеген ар бир өлкөгө таандык көрүнүш. Мындай норма дүйнөнүн бардык өнүккөн жана демократиялуу өлкөлөрүнүн негизги мыйзамында жазылган. Мисалы Францияда Улуу Француз революциясынан тартып ар бир жаран материалдарын эркин жазып, айтып жана басып чыгара алат. Ал эми АКШ Конгресси 1791 жылдан тартып сөз эркиндигине жана прессанын ишмердүүлүгүнө кийлигишпөөгө кепилдик берет. Эмне себептен? Анткени маалымат каражаттарынын көз карандылыгы канчалык аз болсо, алар ошончолук объективдүү болот деген ишеним бар. Мындай маалымат каражаттары ыңгайсыз пикирлерди жана жаңылыктарды жарыялоо үчүн аянтча болот. Алар көңүл бурулбаган же кордук көргөн адамдарга сөз бергиси келет. Мындай редакциялардын жетекчилери өзлөрү керектүү деп эсептеген, бирок башка жерден табылбай турган маалыматтарды берүүнү каалашат. Жалпыга маалымдоо каражаттарынын көз карандысыздыгы деп, ЖМК-ларга таандык мекемеге же жеке адамга тышкы көзөмөлдүн жана таасирдин жоктугу айтылып келет. Өлкөдө эркин жана көз карандысыз маалымат каражаттарынын болуусу шарт. Мындай пикирди 24KG басылмасынын окурмандары арасында жүргүзүлгөн сурамжылоо тастыктаган. Кыргызстанга көз карандысыз маалымат каражаттары керекпи деген суроону жооптогон 3000ден ашык адамдын 80% ооба деген жоопту беришкен. Ушул эле пикирди дагы бир изилдөө көрсөткөн. Калкыбыздын 18% жаңылыктарды кыргыз маалымат сайттарынан алат. Тизменин алдыңкы саптарын көз карандысыз маалымат каражаттары ээлеген. Ошол эле учурда медиа эркиндиги мифологиялык, өз алдынча медиалардын эркиндиги же көз карандысыздыгы эмес. Кандай гана медиа болбосун, ал кимдир бирөөнүн долбоору, анын артында өзүнүн кызыкчылыгы, максаттары бар адамдар турат. Мындай кырдаалда кимге ишенип, кимге ишенбөөнү кантип аңдайбыз? Мындай учурларда бизге медианын аброю деген түшүнүк жардамга келет. Телеканалдар, радиоканалдар, гезиттер жана сайттар жылдар бою топтогон аброю мыйзам же комиссия түрүндө эмес, көрүүчүлөрдүн, окурмандардын медиага берген наркы иретинде бар болуп келет. Демек, көз карандысыз медиа бул юридикалык мүнөздөмө эмес, медианын идеологиялык позициясы. Көз карандысыз маалымат каражаттары жана активдүү жарандык коом Кыргызстаныбыздын сыймыктуу мурасынын бир бөлүгү болуудан сырткары, өлкөбүздүн бакуват келечегинин маанилүү курамдык бөлүгү болуп саналат. Коомчулук массалык маалымат каражаттарынан материалдарды эркин алууга укуктуу. Жалпыга маалымдоо каражаттары коомдук маселелерге эркин пикир айтууга мүмкүнчүлүгү болуусу тийиш.